Ку-ку. Ка-ка. Кики. Ку-ку, ка-ка. Кики, ку-ку, ка-ка. Кики, ка-ка, ку-ку. Кики. Мына нано менен тишиңди жууганда кичине адам болуп калбадыңбы? Ооба, жакшы паста экен нано. Аба. Жакшы, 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 жакшы. Ассалам, Боке, кандай? Боке. Аяшка кайра эт үчүн алдантып атабы? Ой, туй. Үйдө эт калбай калыптыр. Этке жаман талгак болду эми. Баян эле кайнатамдар бир кой салышты эле, батыр жеп салыптыр. Боке, жа фест кэш деген уккан эмес белең? Жок, ал эмне? Бизге окшогон таксисттерге эттерди рассрочкага берип атпайбы, еще без процентов. Ошол жакка кайрылсаң кыйналбай. Салам алейкум, жигиттер. Кандайсыңар? Кандайсың? Жок, бактылысың го, эт алган окшойсуң, э? Этти аңар жыргалтырбайбы? Эттен башкасы балык, салык толтура нерсе албадым. Рассрочкага. Сен эмне ошого ушунча жыргап атасыңбы? Жок, аяшкаңарды залогко коюп койдум. Ал жакта залог деген жок да. Чш, аяшкаң айтпа, билбейт. Ай, молодец. Добрый вечер, дамы, добрый вечер, господа. Все пытаются задеть меня. Бери келди, отуруң. Карап алдыңбы? Жетпей калат дедим да. Могу пончик кайдан жетет дедим да. Акча, акчабы мына? Телефон, акча. Эмне керек эле сизге? Проблемалар болуп атат. Девушка, мындай суукта бир ысык жакка орой салып беречи деп мындай кылды чыгарды. Ошого элеби? Ошого эле. Могу колуңузду алып турсаңыз да. Телефонуңузду берсеңиз. Ысык жака, э? Ысык, ысык. Аябай, аябай. Өгүз ысык болсо. Мына бул Aviasales деген программа бар, атайынчы. Мына бул жерге эле жазасыз. Анан монтип туруп эле мына, опа. Болду. Рахмат. Жабай. Иштерсеңиз. Рахмат. Эй! Кандайчы Сибирге эки билет? Jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bell. Ай, балам, эки мешок телефон берчи. Jingle bell, jingle bell, jingle. Ой, эмне карайсың? Бизде деле кризис болуп атат. Сиз чын эле аяз атасызбы? Анан эмне көзүңө снегурочка көрүнүп атамбы? Ооба. Бул жакта эмне кылып жүрөсүз? Рассрочкага телефон берет турбайсыңарбы? Анан ошо рассрочкага телефон алсаң, связиңар да бекер экен. Ошону алайын деп келдим. Келиңиз. Ой, илгери балдар машина, куурчак сурачу эле, азыркылар планшет, телефон эле сурап калбадыбы? Азыр сиз бунун баарын алып алып, тележкаңызга отуруп алып учуп кетип каласыз да, э? Сен жиндисиңби? Жигүлү менен эле кетет. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Ай, күчүгүм. Саламатсыздарбы? Кандай, жакшысыңбы? Балекетиң алып коеюн. Ай, бул Сюзанна деген подружкамдын сахары көтөрүлүп, ой, деги эле бардык жагы ооруп атат. Анан бир жардам берчи, я күчүгүм. А мен да бир омоложение кылып неме кылчы? Ооба, бизде кедровая бочкадан кресауна деген бар. Ошол силердин ден соолугуңарды чындап жана иммунитетиңерди көтөрүп берет. А күчүгүм, ошону бер. Ай, балам, укмуш турбайбы мунун я? Ай, сен укмуш болуп калгансың го. Эмне, жаш кезиңде орус белең? Вай, Айнаш, сен деле супермодель экенсиң. Как старые добрые времена. Ай, балам, криосаунаңды укмуш экен. Эми биздин үнүбүз менен бирдеме кыл эми. Ооба, көп-көп келип турсаңар, үнүңөр дагы өзгөрөт. Нормальный куш кармадым. Айда, айда. Айдайм, айдайм. Бензин түгөнүп калган го. Э, 1000 сом барына куйдуң беле? Барына эле куюп койбойт белең? Э, баарына куйгум, а сен эмне монду килейге машина алып аласың? Мен дейишкен. Так, бензин куйдуңбу? Э, тиги бензиним түтпөйт экен, тиги газ койдуруп алгам да. Авторитет деген жерден аябай эконом экен, экологически чистый экен. Анан рассрочкасы да бар экен деп кой. Короче, бүгүн өлө соң куш кармайсыз. Эрмек, урдабай эле койбойлу. Эмнеге? Э, мен газ койдургандан беричи бензинден эконом болуп, монча акча чогултуп койдум да. Ушул акчаны сага берейин, урдабай эле колчу. Алейкум. Эй, алейкум салам. Кандайсың? Жакшы, жакшы. Кыркени уктуңбу? Тиякта көчөдөгү кеби? Ооба. Бишкекке кетип калыптыр. Карызды да бербей кетип калды. Э, тиги кыркени уктуңбу? Э, ал дегенчи шаарга барыпчы, окуу өтпөй калыптыр да. Койчу. И талаалап көчөдө калып калыптыр, прикинь. Берк, ассалам алейкум. Эй, тиги бизден кыркын уктуңбу? Эмне болуптур? Бомж болуп көчөдө калып кетиптир да. Кыркеби? Оо, эчтекеси жок дейт. Э, уктуңбу жаңылык? Э? Кыркы шаарга барып, Бишкекке бомж болуп ичип кетти. Биздин кыркы? Элестет, ошо биздин кыркы. Эй, кыркы сенби? Мен? А мен сен Бишкекке кетип бузулуп кетти деп атат го. Э, аны элдер айта бербей, ар ким айтканын уга бересиң. Заман деле өнүктү. Инстаграмда үч чекит деген баракча бар, ошол жака жазылгыла, тастыкталган маалыматтын баары ошол жерде. Ар кимди уга бербей. Э, кыркы, анда баягы 50 сомду берип койбойсуңбу карызды? 50 сом? Ме, сдача жөн эле кой. Давайте, жигиттер, э. Кыркыны көрдүңбү? Жаман көп кетти, э.